Саламатсыздарбы? 24 чекет KG каналынын жалпы көрүүчүлөрү. Эфирде эл адамы берүүсү алып баруучу Айпери Азаматова. Бүгүн бизде конокто кыргыздын чыгаан ырчыларынын бири Замир Мырза. Саламатсызбы, Замир Мырза? Саламатчылык, Айпери. Кош келипсиз. Кандай келип алдыңыз? Кош көрдүк. Жакшы келдик, рахмат. Алгач сөздү акыркы учурдагы чыгармачылыгыңыз тууралуу баштагым келип турат. Чыгармачылыгыңызда кандай жаңылыктар бар? Рахмат. Дегенде ошол телекөрүүчүлөр менен учурашып коеюн. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Дагы да болсо ошол тунум эфирде көрүшө турган мамдан кубанычтамын. Албетте өзүмдүн чыгармачылыгымды мен өзүмдүн элиме арнап, өзүмдүн баягы ички дүйнөмдү тартуулап, музыка сүйүүчүлөрүн кубанткым келет ар дайым. Ошол аракеттин үстүнө жүрөбүз. Ушу жылдын эми жакшы жаңылыктарынан айта кетсек, биз Грэппинг Федерациясы менен анын ошол жетекчиси Тынчтык Сулайманов аттуу мырза менен жакшы бир проекттин үстүндө иш кылабыз. Ошол кишинин колдоосу менен Улуу жол деген ырдын бет ачарын кылдык. Ал чыгарма бүт биздин эзелден келген баатырларыбызды аңгазалаган, мыкты спортчуларыбызды аңгазалаган, мыкты негизи эле кыргыздын мыкты уул кыздарын аңгазалаган чыгарма жаратабыз деп ошол мыкты Тынчтык Сулайманович бизге жакшы идея берди. Ошол чыгарманын үстүнөн иштеп 2 жыл иштедик. Ошону бет ачарын кылып буюрса элибизге тартуулап биринчи этаптагы клипин элге жарыяладык. Буюрса ой пикирлер, калоо тилектер жакшы. Анын обонун Мирлан Нияз экөөбүз жараттык, сөзүн Алтынбек Алымов экөөбүз жаздык. Ошентип жакшы ырларды элибизге тартуулай эле деп аракет кылып жүрөбүз. Ушул жылдын ошол акыркы ырлардан, чыгармачылыгымдагы акыркы ырлардан ошол болду. Анан эски ырларымды дагы жаңылап илгерки Биз бакыт издейт деген чыгарма дагы популярдуу болгон эмеспи? Аны ошол көбү сурашат, ушуну ырдап бериңиз деп. Анан ал эски жанагындай аранжировка менен, эски обработка менен болгондуктан ушул жылы жаңы стилде, заманбап стилде, жаңы заманбап баягындай үн коштоолору менен, үндөрү менен кайра жаңылап жасап чыгардык да. Ал да буюрса жакшы чыгып атат. Эми ошол клиптин үстүндөн иштесекпи деп атабыз. Акыркы жолу 2008 жылы өзүңүздүн жеке концертиңизди берген экенсиз. Ушул жылга дагы 2022 дагы жеке концерт берүү пландарыңызда барбы? 22 эмес, келелки жылдарга деп атабыз го. Себеп дегенде бизде эми билесиз го, Кыргызстанда айрыкча Борбор калабызда, Борбор шаарыбызда жеке концерт берүү негизи эле концерт берүү өтө чоң финансылык каражат талап кылат да. Ошол эле аппаратура аренда, залдарды аренда кылган. Ошон үчүн бул нерсеге өтө стратегический жактан жакшына ойлонуп, бардык нерсени эсеп кылсабын чыгарып бериш керек да. Анан албетте бул нерсени концерт берген бул өтө жакшы нерсе. Элге өзүңдүн чыгармачылыгыңды тартуулап отчет берип дегендей. Буюрса жакынкы жылдары берем деген ойдомун. Эми 2008 жылы ал ушу Борбор карада бердик да. Андан кийин эми өлкөбүздүн бардык шаарларында берип жүрөбүз. Сонун. Сөздү алгачкы чыгармачылыгыңызга бургум келип турат. Алгач сиздин биринчи ырдап чыккан ырыңыз, клибиңиз туурасында айтып кетсеңиз. Эң алгачкы ырым Махабат деген ырым болгон. Сезимдеги ырым деген. Анан ал ырды 2-курста окуп жүргөнүмдө жараткам. Ошол ыр менен ал кезде ошол республикалык сынактар болчу, республикалык студенттер аралыгында сынактар болчу, Ала Тоо жазып чоң фестиваль болчу. Бүт өлкөбүздөн студенттер келип өзүнүн таланттарын көрсөтүп, манасчылар менен жарышып, ырчылар обончулар менен жарышып, ушундай аябай эсте калаарлык сонун фестивалдар болчу. Ошондо дагы мен Бишкекке, Борбор калага ошо студент кезимде биринчи жолу келгем. Ошол ыр менен келип Кудай колдоп ошол 2001 жылы мен ошол ыр менен автордук ырынын гран-присин уткам. Ошол ыр мага акыл жол той болгон. Кийин ал ошо радиолордо жакшы кетип, элдин сүйүнчүнө ээ болгон ырлардан болду, жаштардын арасында айрыкча. Ошол ырды
Анан Арманды сүйүү деген ырыма биринчи жолу клип тарттык. Анда эми клип тартуу баягы шөкөттөрү эң биринчи пайда болгон да бизде ага чейин эми жөн эле съемка же болбосо клип тартуу баягы өнөрү анча өркүндөй элек болчу да. Эми азыр эми заманбап азыр жаштарыбыз аябай өнүктүү, клиптин көркүн чыгарган жигиттер көп. Ошол мезгилдеги кызыктуу окуялардан айтып кетсеңиз, мисалы чыгармачылыкты жаңы баштаганда көп нерсени билбей, көп нерседен адашып аябай кызыктуу окуялар болот го, ошолордон айтып кетсеңиз. Эми негизи чыгармачыл адам көп адамдар менен баарлашат, көп жерлерге барат, албетте көп баягындай кызыктуу окуялар көп болот да. Мисалы үчүн мени Замир мырзада биринчи радиодон баягы ырларым кетип угармандарга ошол жаңы ысымым угулуп атканда көп ойлочу экен эле Замир мырза деп эки жигиттерди айта экен депчи. Замир анан мырза деп. Мисалы үчүн концерттерге барып калсам же бир жака барып калсам Замир кандайсың, келдиңби? Эң келдим. Мырза гана дейт эле да. Ушундай өкүнүчтүү окуялар болчу. Эми сиз алгач чыгармачылыкты баштагандагы шоу бизнес менен азыркы учурдагы шоу бизнестин айырмасы кандай? Албетте айырмасы чоң. Себеп дегенде бул шоу бизнес деген эми баардык нерсе ошол акчага байланыштуу болот да. Эми азыр илгери бизде ошо бизге чейинки ырчыларда бизге чейинки чоң муундардын заманында баягы финансылык жагын көп кызыктуучу эмес да. Адамдар мисалы үчүн тойго барганды баягы тойду ырдаган ырчыларды мындай башкача кабыл алчу. Анан тойду ырдаймынбы деп мен деп чыгармачыл адамдар да өздөрү дагы мындай намыстанчу да. Биз тойдун ырчысы эмеспиз депчи. А мен ошол биз ушул баягы эң алгачкылардан болуп жаштардан эң алгачкылардан болуп биз ушул тойго чыккан ырчылардан болуп баягындай баштадык да. Анан негизи ушул тойдун өзү аудиториясы, аурасы да башка болот. Мисалы үчүн сахнада популярный болушу мүмкүн, бирок тойдо ырлары баягында кабыл алынбай алынбай калышы мүмкүн да. А тойдо популярный болгон ырчылар, мисалы үчүн ырлар аябай жакшы, элге жагымдуу, баягы бийге ыңгайлуу болгон ырлар концертте болбой калышы мүмкүн. Ошон үчүн экөөнү салыштырганга болбойт да. Анан ошол барып ошол баардык нерсе финансы жакка неме болуп атпайбы? Анан ырчылар, чыгармачыл адамдар тойго бара баштады, элдер тойго чакыра баштады. Азыр эми той ырчысыз өтпөйт. Бул нерсе ошо шоу болуп атат, шоу кылганга аракет кылышат. Албетте баардык нерсе ошол акчага келип такалганда чыгармачыл адам акчаны көбүрөөк табат. Акча көп болгон жерде албетте чыгармачылыгынын сапаты жогорулайт. Азыр эми ырлардын сапаттары, ырлардын баягы записьтердин сапаттары аябай жогорулатат. Эми бул баягы өзүнүн чыгармачылыгына талап кылган чыгармачыл инсандарды айтып атам да. Мисалы үчүн менин ырларымдын ушул угулушу, звучаниеси мыкты болуш керек, же болбосо клиптерим да мыкты болсун деген менин ошо коллегаларым ошого аракет кылгандар да бар, аракет кылбагандар да бар да. Бул эми ошол адамдын өзүнөн зависит этет да. Сиздин дагы чыгармаларыңыз мындай тойго арналган эмес да, өзгөчө башкача чыгармалар. Буга эмне себеп болушу мүмкүн деп ойлойсуз? Жок, мен өзү тойго ылайыктуу да ырларым бар, ошого дагы аракет кылам. Себеп дегенде биз аудиторияны кенен алышыбыз керек да. Мен мындай ырларды дабайм. Мисалы үчүн керүүлөр айтат да, мен ушундай биздин баягы сөз менен айтканда фирменный ырларды дашым керек, же болбосо дүйнөлүк стандарттагы ырларды жаратышым керек деп менин кээ бир коллегаларым ушундай бир немени карманышат да. А мен ойлойм, кээ бирки ошол баягы тойдогу ырчыларды кээ бирде сындап койгон учурлар да болот го. Мен айтат элем, мисалы үчүн тойдогу ырларды чыгарыш өтө кыйын да. Ал ошондой чыгарган инсандарга дагы бизче айтканда там бериш керек. Себеп дегенде бул дагы бул өзүнчө бир направление, өзүнчө бир аудиториясы бар да.
Ошон үчүн мен ар кандай баягындай чармачылык изденүүдөмүн десем болот да. Жакшы. Өз мезгилинде актуалдуу болгон Кайыплак кино тасмасы. Ушул тасмага кантип тартылып калдыңыз эле жана ушул тасмадагы кызыктуу учурлардан айтып кетсеңиз. Кайыплак негизи аябай баягы ырчылардын катышуусундагы эң биринчи алгачкы кинолордон болду да. Биздин белгилүү режиссер агабыз Рысбек Жабировдун чакыруусу боюнча анан мурун Рысбек Жабировго Нейля биздин ырчы коллегабыз Нейля айткан Самир мырзаны ошол главный ролго чакырсаңыз деп кылган. Албетте биздин ошо режиссер агабыз мага чалган. Ошо мен кубануу менен кабыл алып ушул тартылып аткан учурунда съемкада кызыктуучулар көп болгон. Биз эми чармачыл адамдарыбыз тамашалашабыз. Анан бир кызыктуу окуя болгон. Биз съемканын бир 10 күн калган уже аяктап атканда биз Рысбек агабызды неме кылабыз дедик. Розыгрыш кылабыз дедик. Ильяз экөөбүз, Ильяз Абдрасаков экөөбүз. Экөөбүз анан урушуп кеткен, мушташып кеткендей болуп, ал менен таяк жегендей болуп, көзү көгөрмүш болуп, ошондой болду да. Себеп дегенде ал кино бүтүш керек да. Анан көгөргөн көзү менен кантип тартылмак эле. Ошентип Рысбек Жабировду аябай кайра-кайра чегип бизге сүйлөнүп, ал ошол нерселер, ошол окуялар видеодо тартылып калган. Ошондой учурлар болгон. Жакынкы арада сизди дагы кинодон көрүп калууңуз мүмкүнбү? Ооба, андан кийин биз Рустам Аташевдин Аялдык бакыт деген тасмасына мен ошол мүмкүнчүлүк болуп калды. Ошол киного дагы башкы ролду аткарып биздин ошол Кыргызстандагы көйгөйлөрдү, негизи үй бүлөлүк мамиле көйгөйлөрдү чагылдырган тасма болгон. Ал тасмадагы элдин жакшы ой пикирлерин жаратты. Азыркы учурда ошол көп жаштардан дагы улуу муундагы адамдар ошо тасма аркылуу менен таанышат да. Ошол тасмада жакшы атып тургансың, аябай сонун кино тасма деп мен ошо дарегиме жакшы сөздөрдү угуп калам. Сонун чыгармачылыктан сырткары эмне менен алек болосуз? Чармачылыктан сырткары ушул өзүбүздүн дагы бир эки жумуштарыбыз бар. Ал сыр бойдон калсын. Дагы бир элибизге пайда боло турган, пайда келе турган жумуштарды жасасак бир аракет кылып жүрөбүз буюрса. Сонун 4 жыл мурунку интервьюңузда окуу жайларга сабак берет экенсиз, ушул туурасында айтып кеткенсиз. Анан азыр дагы окуу жайларга сабак бересизби же андан бир аз алыстап кеттиңизби? Мен буга чейин ошол өзүм окуп бүткөн окуу жайда Ош мамлекеттик университетинин искусство факультетинде мугалим болуп калгам да. Ал жерде ошол 3 жыл иштедим. Анан кийин юридик институтта дагы 2 жыл иштедим. Анан чыгармачылыгыма башотуп, чыгармачылыкты күчөтөйүн деп чыгармачылык менен алектене баштадым. Негизи мен өзүм мугалимдердин үй бүлөсүнөн болгондуктан мага мугалимдик кесип өтө жакын, өтө ардактуу кесип деп айтсам болот да. Негизи жаштар менен иштеген, негизи устат болуу, бир нерсеге үйрөтүү, алган тажрыйбаң менен бөлүшүү бул мен үчүн абдан сонун нерсе. Анан кубанычтуу нерсе деп айтсам болот да. Анан буюрса келечекте ушул мугалимдик кесибимди улантам деген тилектемин. Төкмө келсе төктүр, ырчы келсе ырдайт дейт эмеспи? Анда эмесе сизден бир чыгарма суранабы? Биздин залкар оюнчулардын арасында Жолдошбек Манажановдун чыгармачылыгы мага абдан жагат. Кичинен элестер деген ырынын бир куплетин тартып берейин. Сен мени узатып бара жаттың, ачпа чудай эч бир сырды ичке катып, күтөм мени мен
Güttür bölgeliçisin, ar jıl güttür joldorumdu, sağındım seni men. Sağındım seni men, seni men. Кесроорду бала чагыңызга урмун келип турат. Бала чагыңыз кандай өткөн? Ошол турасында айтып кетсеңиз. Негизи ошол мен өзү бул дүйнөгө келген эми ошол чармачыл инсан болсун, элине кызмат кылган, ошо кыргыздын чыгаан уулларынан болсун деп тилек кылат эмес бар брат эне. Ошондой бир тилек менен мен ысымымды биздин залтаныбыз, биздин кыргыз эл акыны Заминбек Үсүнбаевдин ысымына койгом менин ысымды. Анан музыкалык мектепке бардым кичинекей. Негизи ошол спорт менен ошол музыкага аябай кызыкчу мен. Анан музыкалык мектепке окудум, андан кийин музыкалык факультетте окудум, искусство факультетте. Ошол кандай десем мындай атактуу болууга же болбосо ошол таанымал болууга аракет кылчумун да. Балалыгым шаарда өзүм шаарда чогонума карабастан айылды өтө жакшы көрчүмүн. Себеп дегенде чоң энем менен тайэнемдин ошол мээримин бөлөм чоңойгон баламын да. Балалыгым ушул бактылуу өттү аябай. Себеп дегенде айылдын жанагы керемет аурасында чоңойгом. Аз да ошол айылга барганды жакшы көрөм, жайлоого чыкканды, айылдын жөнөкөй инсандары менен баарлашканды жакшы көрөм. Ошо кадимки эле кыргыздын ошол кой багып, айылдын жумуштарын жасап, ушинтип эле чоңойгон жигитмин. Сиз үлгү туткан адам туурасында айтып берсеңиз. Албетте мен бул мен өзүм атам. Атам өзү ошол мугалим киши. Көп нерсени кеңешип, көп нерсени ошол кишиден сурап жасайм. Кийинки сөздө устатыңыз жана шакирттериңиз тууралуу сурагым келип турат. Ошол мен окуткан мени университетте, факультетте окуткан агай эжекелер. Анан негизи бизге калып керек жакшы биз ушул бизде жогорку мындагы биздин коллегаларыбыз, чыгармачыл чөйрөсүндө тапкан агаларыбыз, эжекелерибизди мен устат деп айтсам болот. Дегенде ар бириси өзүнүн калоо тилектерин же болбосо туура баар турат да. Ошондуктан кийинки суроом Кыргызстан сиз үчүн Кыргызстан мен үчүн алтын бешигим, мекеним, кайтар жерим, келечегим, тамырым. Сөздүн соңунда сиздин жашооңуздагы эң баалуу жашоо албетте жакын адамдардын көңүл болбойт го дейм. Эң биринчи адамдын эң кымбат көңүл, эң кымбат ден соолугу, мекенибиздин бүтүндүгү, тынчтыгы, элибиздин бактылуулугу. Жакшы, анда Замир мырза атайын убактыңызды бөлүп келип маек бергениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык билдирет. Алдыда чыгармачылык иштериңизге ийгилик каалайбыз. Рахмат, рахмат айбери силерге дагы. Ар дайым тунук эфир каалайм. Биздин ошол чыгаан Кыргызстандын чыгаан инсандарын эфирге чыгарып, биздин жаштарга үлгү болчу инсандарды чыгарып каналыңыздар өркүндөй берсин.
Рахмат.